Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар, жумуштарга орноштуруу» долбоору. Мен Ислам Калдаевмин. Мекендештер, кудай буюрса, бизде азыркы убакта машина заводко барам дегендердин алтынчы группасы мырзалар чогулуп, жакын арада кетебиз. Ошондой эле тоок эти, балык этиге барам дегендер 10-группа дагы чогулуп кетебиз. Сиздер көрүп тургандай, мен азыр перевалдамын, мекендештер. Ошол себептен байланышта болуп болбой калам. Ошон үчүн могу бат эле ушу YouTube каналдан биздин чыгарылышта көрүп туруңуздар. Кимде ким ар кандай себептер менен Россияга барып иштейм деген болсо, мекендештер, бизге байланышып, кабарлашып, связьга чыгыңыздар, баардык суроого жооп беребиз. Азыркы убакта жогоруда айтып кеткендей, 10-жана алтынчы группа эки группа болуп кетишет: бирөө машина заводко, бирөөү тоок эти, балык эти, колбаса завод цехтерге. Ал жакта 6 күн иштеп, бир күн эс алат, тамак ашы бекер болот. Бир маал айлык акы ар айдын 15инде, 30унда тийип турат. Официалдуу компаниялар, официалдуу жумуштар, завод, фабрика, цехтер. Тамак ашы бир маал бар, жатаканасын берет, эмгек келишимин түзөт, регистрация кылып берет. Офистен барып жумуштар по факту тандап аласыздар. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, иштеп калсаңыздар болот, мекендештер. Бүт баардык нерсеге сабыр менен, ниет жакшы коюп барып иштеп калыш керек. Айлык акы болсо 3300дөн 4000ге чейин чыгат. Күндүз смена, түнкү смена болуп бөлүнөт. Барам, иштейм дегендер, мекендештер, барып иштеп калсаңыздар болот. Биздин «Жакшы иштер бар, жумуштарга орноштуруу» долбоору колунан келишинче официалдуу, таза, акчасы көп жумуштар издегенге аракеттерди кылып жатабыз. Азыркы убакта бизде болсо беш алты компания менен келишимдер бар. Ошо беш алты компаниянын негизинде иш алып барабыз. Колдоңуздар, лайктан басыңыздар, бөлүшүңүздөр. Кудай буюрса, Шереметьево аэропортунда жумуш бар, нан заводунда жумуш бар, гипермаркет, супермаркет жумуштар бар. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, келип иштеп калсаңыздар болот. Биз болсо жардам беребиз. Андыктан, мекендештер, биздин +996 508 888 230 номеруна WhatsAppтан жазсаңыздар, баардык суроого жумуштар боюнча жоопту аласыздар. Андыктан колдоп, катталып, жазылып келип калыңыздар, мекендештер. Сиздер үчүн «Жакшы иштер жумуш» долбоору ар дайым сиздер менен. Биздин WhatsApp номерге жазыңыздар, YouTube каналды бөлүшүңүздөр. Колдон келишинче баардык суроолорго жооп берип, жардам беребиз. Кимде ким Москвага барып калган болсо дагы, Россияга барып калып, Россиянын кайсы бир чөлкөмүндө жүрүп, жумуш таппай жүрсөңүз дагы, жардам беребиз. Сиз жаңыдан барган болосузбу же мурун барып калган болосузбу, Россияга тиешелүү баардык документтер бар болсо, биз сиздерге жардам бере беребиз, мекендештер. Бизге чалып, катталып, биздин жумуштар боюнча маалыматтар алсаңыздар, «Жакшы иштер бар, жумуштар орноштуруу» долбоору сиздерге байланышка чыгып, WhatsAppтан, Макстан, Телеграмдан дагы жооп беребиз. Көбүнчө ошол бизде WhatsAppка жана Макска байланыштар. Ошо Макс дегенди билесиздер, жаңы приложение. Ошол Макстан дагы биз көп силердин сурооңорго жооп беребиз. Ошондой, урматтуу мекендештер, жумуштары бар, жумуштары арбын, иштейм дегендерге жумуштар табылат. Биринчи пландагы жумуштар, экинчи пландагы жумуштар болуп бөлүнөт. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, жумуш издеп жүргөн болсо, бизге кайрылыңыздар. Бизде 10дон ашык, кудай буюрса, жумуштун түрлөрү бар. Аэропорт Шереметьево, швейный цехтер дагы бар, нан заводу, шоколад заводу, сахар заводу, май заводу, тоок эти, балык эти, колбаса, жыгач өндүргөн завод, цехтер, складтар бар. Ошондуктан ушундай жумуштарды иштегенди каалаган болсоңуздар, бизге байланышып, жумуш боюнча маалыматтар алып, иштеп калсаңыздар болот. «Жакшы иштер бар, жумуштар долбоору ар дайым сиздер менен. Эмки көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.